Саламат саламатсыңарбы сүйүктүү окуучулар ар бириңердин үйүңөрдө жылуу сөз коштоп жагымдуу маанай тартуулаган жакшы күндөр көп болсун деген тилекти айтуу менен кыргыз тили сабагыбыздын көшөгөсүн ачабыз кыргыз тилим узун болсун өмүрүң кыргыз тилим ачык болсун көңүлүң кыргыз тилим өлкөбүздө улуу тил кыргыз тилим эл журтуңа қызмат қыл. жогоруда ыр саптарында айтылгандай эне тилибизде таза бағал кыргыз ұйықтығын сақтай білелі. Андемесе, қырғыз анда эмесе ерде, тили ерде, қалем сауың арды алып құнт қойып аралықтан өтіп өтіп сабағызға сабагыбызга көңүлүбүздү бурабыз кыймыл әрекеттің сүйлөп жатқан учурда болып жатқандығын же андан мурун болып өткендігін же андан кейін болорын чындык қатарында көрсеткен этиш Етіщі сөздер этиштин чақтары деп мурунку сабақтарда өткөнбүз балдар этиштин чақтары төмөндөгүдөй болып үчкө бөлүнөт алар келер чақ учур чақ өткөн чақ балдар бүгүн этиштин учур чагына кененирээк токтолобуз демек біздің бүгін көте тұрған сабагыбыздын темасы қиымыл аракеттин азырқы учурда болып жатқандығын білдірген этиштин учурчагы Бүгін сабақта учур ережесін жана суроолорун билесиңер учур чактын эрежесин қолдонып тапшырмаларды атқарасыңар алган билимиңерди екі кепте пайдаланып сөз байлығыңарды байытасыңар Заттың қыймыл әрекетінің азыр болып жатқанын тұйын тұп, эмне кылып жатат деген суроого жооп берген етіш сөздер учурчакты билдирет кыймыл әрекетінің азыркы учурда болып жатқанын бұл сүрөттөр арқылу жооп беріп көрілі окуучу эмне кылып жатат окуп жатат жазып жатат ойлонуп жатат бара жатат жооп берип жатат балдар кимдердин сүрөтүн көрүп турасыңар келгиле балдар этиш сөз түркүмүнүн учур чагына жооп бергендей биринчи сүрөткө сүйлөм түзүп көрөлү мисалы жаркынай ырдап жатат жаркынай эмне кылып жатат ырдап жатат деген сөз этиштин учурчагында турат экинчи сүрөткө сүйлөм түзүп көрөлү мисалы апам көйнөк тигип жатат апам эмне кылып жатат тигип жатат деген сөз этиштин учур чагында турат балдар бул жерден учур чакта турган этиш сөздөрдү тапкыла кана эмесе балдар сөздөрдү чогуу окуп көрөлүчү ойноп жатат ырдады бийлеп жатат эмгектенди күлүп жатат сүйүндү келип кетти бара жатат эми балдар биринчи саптагы өткөн чакта турган этиш сөздөрдү табабыз алар ойноп жатат бийлеп жатат азаматсыңар эми экинчи саптагы өткөн чакта турган этиштерди табабыз күлүп жатат бара жатат калган сөздөр этиш сөз түркүмүнүн башка чактарында турат балдар азыр көңүлүбүздү кийинки берилген тапшырмага бурабыз таблицадагы этиш сөздөрдү төмөнкү үлгүдө жазгыла биринчи сапта келер чакта етіш сөздер жазылган ал эми экинчи сапка ошол эле сөздүн этиштин учур чагына коюп жазабыз мисалы үчүн балдар бийлейт деген сөз келер чакта турат ал эми учур чакта кандай болуп жазылат кана балдар ойлонобуз туура бийлеп жатат экинчи сапта багат деген сөз келер чакта турат учур чакта Қандай болып жазылады? туура бағып жатат үчүнчү сапта келет деген сөз келер чақта тұрады. ал эми учур азаматсыңар келе жатат төртүнчү саптағы сөзді оқиыз. сайрайт деген сөз келер чақта тұрады. ал эми аны учур чака алып келіш үшін қандай қылып жазабыз азаматсыңар сайрап жатат балдар бұл таблицадан синоним сөздерді табабыз баарыбыз билебиз айтылышы ар түрді бирок мааниси жағынан бири біріне жақын сөздерді синоним деп атайбыз Мысал үшін балдар жолуып жатат кезігіп жатат кубанып жатат сүйініп жатат узатып жатат жөнөтүп жатат иштеп жатат эмгектенип жатат орундатып жатат бүтүрүп жатат балдар эми сабагыбызды уланталы эмнелердин сүрөтүн көрүп турасыңар карагылачы туура ачык асман көлмө, балык кармап жаткан бала чап-чашыл жашыл бак бакта конуп турган булбул Көлді сүзіп жүрген өрдөктөр келгиле балдар ушул сүрөттөрдү пайдаланып аңгеме түзүп көрөлү айлана көп көк көлдө өрдөктөр сүзіп жатышат бакыт қайырмақ менен балык кармап жатат көлдө балыктар чабак уруп жатышат бакта булбул сайрап жатат эми балдар Бұл тексттен учур чақта тұрған етіш сөз түркүмдөрүн таап көрөлү эмне кылып жатышат сүзіп жатышат эмне кылып жатат қар мап жатат эмне кылып жатышат чаба құрып жатышат эмне кылып жатат Саярап жатат, жатат. азаматсыңар балдар Мұғалим ақыл кенчим білім берген бұлақсың, Келечегім бақтым сенсің, ата энемдей ынақсың. Қырғыз эл ақыны муса жанғазиевтің мугалим жөнінде айтылған ыр саптарындай мугалим ақылдың кенчи билимдин ұйытқысы. балдар ырда айтылғандай мугалимдер силерди азырқы тапта оқытып жатат үйретіп жатат жаздыртып жатат мақтап жатат баалап жатат жана ошондой эле тарбиялап жатат демек балдар жогорудагы айтылган сөздөрдүн баардыгы этиш сөз түркүмүнүн учур чагында турат бүгүнкү сабакта эмнелерди билдик заттын кыймыл аракетинин азыр болуп жатканын туюнткан этиш сөздөр учурчак деп аталарын билдик этиш сөз түркүмүнүн учур чагына эмне кылып жатат деген суроолор берилерин үйрөндүк этиштин учур чагы боюнча берилген тапшырмаларды аткардык балдар ушуну менен сабагыбыз аягына келип жетти кийинки сабакта жаркыраган жарык күндүн астында эсенчиликте көрүшөлү саламатта калгыла балдар